Кыргызстанда эң көп байлыкты кайсы облусту алышат? 2024 жылдын январь айында Кыргызстандын мекеме жана уюмдарынын кызматкерлеринин орточо айлык акысы 33664 сомду түзүп, былтыркы жылдын январь айына салыштырмалуу 12,7% көбөйгөн. Ал эми анын реалдуу көлөмү керектүү баларынын индексин эске алуу менен 6,4% өскөн. Бул тууралуу Улуттук статистика комитетинин маалыматында белгилүү болду. Улуттук банк бекиткен расмий курс боюнча 2024 жылдын январь айында жумушчунун орточо айлык акысы 377,2 долларды түзгөн. Эң көп айлык алган аймактардын сап башында Ысык Көл облусу турат. Айлык маяна 43,547 сомду түзөт. Экинчи орунду өлкөнүн борбору Бишкек шаары ээлейт. Анда орточо айлык акысы 40,160 сом. Ал эми Нарын облусу 33,795 сом айлык маяна менен үчүнчү орунду камсыздап келет. 30,681 сом айлык маяна менен Талас облусу 4-үнчү орунду камсыздоодо. Жалал Абад облусу 30,026 сом айлык акы менен 5-үнчү орунду ээлейт. Андан кийинки орунду Чүй облусу 28,219 сом айлык менен камсыздап келет. Өлкө боюнча айлык маяна эң аз алган аймак катары Ош облусу белгилүү. Анда айлык акы 24,400 сомду түзөт. Андан кийинки орунда 26,618 сом менен Баткен облусу келе жатат.